Сүлүктүү Исфана Кадамжай Кызыл-Кыя шаарынын бөбөктөрүнүн ырларын алдыңкы көрсөтүүдөн көрө алдыңар. Эмиги кезек Баткен шаарынын бөбөктөрүнө келди. Анда кезек Баткен шаарындагы Өрүкзар балдар бакчасында. Аталган бала бакчанын бөбөктөрүнүн ырларын угалы. Эне тилим, татуу тилим, ар бир сөзүм бал кошкон. Эне тилим, эркин тилим, талантымды ойготкон. Эртең менен турабыз, бетти колду жуабыз, апакай болобуз, бакчабызга барабыз. Картаңбы, жашпы, балабы, тааныла сөздөн абал. Сөз берчикен, байкасаң ата бабаны. Орус, кытай, чөк тилдери сени менен сүйлөдүм. Окуп келем китептеримди, кылып көп дүйнөнү. Эне тилим, жашоо бактым, тунуш жолун көрсөткөн, адам болуп акыл айтып, өмүр гүлүн гүлдөткөн. Эне тили өзү менен узак татаал жол бастым, акар көк муз белестеринен аштым. Келди, күз келди, кушту коондарбыз, алып келет байкебиз, аны жейбиз баарыбыз. Эне тилим, жашоо бактым, турмуш жолун көрсөткөн, адам бол деп акыл айтып, өмүр гүлүн гүлдөткөн. Мен кыпкызыл алмамын, кана балдар кармагын, топтолуп ичиме шире жип алганмын. Аминадай баламын, чып-чынай баламын, көрөсүңбү мынакей көйнөгүмдөн, ай-ай-ай. Биздин Өрүкзар балдар бакчасына быйыл ушул ачылып, ушу элге кызмат кылып келгенден бери 42 жыл өттү. Негизинен бул балдар бакчасы 79-жылы ишке кирген. Анда Солнышко балдар бакчасы болуп аталган эле, азыркы күндө Өрүкзар балдар бакчасы деп аталып келатат. Бул Өрүкзар балдар бакчасы 140 орундуу, 200 балага чейин бакчага келип турат. Анан биз ар түрдүү балдарды ар түрдүү методикалар менен тарбиялап келе жатабыз. Айта кетсек, наристе, балалык программалар менен, вальдорфский педагогика менен, этнопедагогика жана башка ар түрдүү методикалык ыкмалар менен балдарды ар тараптан өнүктүрүп, балдарды тарбиялап иштеп келе жатабыз. Экен азыркы учурда замандын талабына ылайык баардык шарттар ыңгайлаштырылып, балдарга өтө жакшы шарттар түзүлүп берилди. Айта кетсек, ар бир тайпалардын эскилиги жеткен буюмдарды жаңылоо буюм немеси өттү. Мындайча айтканда, керебеттер, идиш аяктар, кала берсе шкафчиктер баардыгы жаңыланып, замандын талабына ылайык эң жакшы шарттарды түзүп берди. Азыр биз Өрүкзар мектепке чейинки билим берүү мекемесинде сот болгон аюу деген жомокту угабыз, балдар? Жол болсун, досум. Кандайсың, Калың айран, тамак издеп талаалап жүрөм. Ооба, туура айтасың. Менин да курсагым аябай ач, карыш курдос. Айылга барып бир да тоок таппадым. Курсагым курулдап, аябай курсагым ачты. Анда эмесе, дос, азык издеп чогуу басалы. Тамак тапсак, бөлүшүп жейли. Ооба, Сен менин бөлүшөлү. досумсуң. Ооба. Таптым, таптым. Мен таптым. Мен таптым. Жеген кара. Аябай даамдуу жыттанат. Даамдуу жыттанат. Курсак тоймой болду. Мен таптым. Сенин көзүң, менин колум тапты. Бер мага, бер. Келесоо, келесоо, карышкыр. Келесоо, карышкыр, карачы. Акылсыз. Жебе, экөөбүз чогуу жебейбиз дебедик беле, бербейсиңби? Келесоо. Келесоо, карачы, карачы, байкабаганын карачы. Сен аңга түшүп калган турбайсыңбы? Курган башым. Карачы. Ар колум бутум. Мен аңга түшүп калыптырмын. Түлкү досум, жардам берчи. Жок, өзүм жебей болдум табылганын. Өзүм жебей болдум. Сен ошол жерде аңга түшүп отуруп кала береми. Мен өзүм курсагым тоймой болду. Экөөбүз түбөлүктүү дос элек го, түлкү досум. Жардам бергин. Колум, бутум, мен да аңга түшүп калган өңдөнөм. Колум, бутум, жардам бергилечи. Жардамга, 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 жардамга. Ой, ой, бул жерде эмне болуп жатат? Коёнек, Коёнек, коёнек. Коёнек, келчи, бизге жардам берчи. Биз аңга түшүп калган өңдөнөбүз. Биз сага тийбейбиз. Сага жардам беребиз. Ай, түлкү. Сени менен дос Сен болобуз, ушундай коёнек. куулугуң менен кантип мергенчинин аңына түшүп калдың? Мен таң калыштуумун. Байкабастан, коёнек. Карышкыр, сага эмне болду? Бизге жардам берчи, коёнек. Сени менен дос болобуз. Бирок мен силерге ишенбеймин. Аңдабай түшүп калдык. Бирок мен силерге ишенбеймин. Жок. Силер тийбейбиз, жардам беребиз деп жардамды алгандан кийин мага тийишиңер мүмкүн да. Жок. Коёнек, дос болобуз. Мындактуу достордон болобуз. Бизди чыгарып койчу. Жардам берчи, коёнек, жардам берчи. Макул, анда силер сөзүңөрдө турасыңар. Мени торкойдогу жырткыч жаныбарлардан коргойсуңарбы? Ооба. Ооба. Макул анда. Мага да жардам бергилечи, коёнек. Мен сага мындан ары тийбеймин. Кел, Жардам карышкыр. беремин. Ооба. Ай, бутум! Ай! А! Чыктыңарбы? Чыктык. А, бери келчи сен. Жаныбызда ушундай. Мени бери келчи. Тамак турса. Аябай турсаң, Демек эле. Силер мага сөз бердиңер. Силер мага сөз бердиңер го. Түлкү, сен сөз бердиңер. Бул жерде эмне болуп жатат? Бери кел, сиз жейбиз. Бул жерде эмне болуп жатат? Аю түлкү менен карышкырды карабайсыңбы? Түлкү куу түлкү сөзүндө турбай алдап жатат. Мага кол салмакчы болушту алар. Аңдан чыгарсам дагы сөзүндө турбай жатышат. Аябай ач. Курсагыбыз ачка. Сөзүңөргө такыр түшүнбөйм. Ана бир-бирден айткылачы. Мен токойдо ойноп жүрсөм, экөө аңда турган экен. Мага жардам бер дегенинен аларды аңдан чыгарсам, бирок сөздөрүндө турбай мени жемекчи болушту булар. Мен азык издеп, курсагым ачка болгондуктан токойго баргам. Токойго барып, өзүмө бир азык таптым да, ушундай таттуу дейсиң. Ошону жеп, тапкан маалда түлкү келип, менден талаша баштады. Азыкты мен тапкан болчумун. Карышкыр дос көргөн болчу, а бирок мен аны колум менен өзүм тапкан болчумун. Карышкыр болсо азыкты тең бөлүшөбүз деген болчу, а бирок ал сөзүндө турган жок. Экөөбүз моментип азыкка талашып түшүп калдык. Аңга түшүп калдык. Ушул жерде мен келбедимби? Карышкыр, уктуңбу? Сен жакшылыкка жамандык кылсаң, ушундай болот. Ал эми түлкү, сен болсо ушул жерде өмүр бою чирийсиң. Ой элек. Жардам бергиле. Жардам бергилечи. Сөзүңөрдө турбасаңар, ушундай болот. Кой элек, көрдүңбү? Мындан кийин сак болгун. Макул. Жүрүп кеттик. Жардамга. Башкылар.